Достор, баарыңарга кайрадан салам. Ош шаарынын ар бир бурчун көрсөткөндү улантабыз. Алыста жүргөн мекендештер үчүн дагы, Европада жүргөндөргө, Россияда жүргөндөргө, там Кореяда жүргөндөргө. Бул жер кайсы жер деп ойлойсуздар, достор? Бул жер Араванский. Тээ биздин жаштык кезде бул жерде Араванскийдеги фонтанда жолугабыз деп коет эле да. Эсиңерге түштүбү? Кыргыз үйлөр. Азыр мына ушундай болуп, жолдун чекелерине арчаларды эгип, Араванскийдеги фонтан ушундай болуп калган, достор. Биздин желегибиз Сулайман тоонун асты болуп калат. Алыста жүргөн мекендештер, Ошту сагынып жүргөн мекендештер бир аз да болсо дагы ушул Ошту көрүп, сагынып жүргөндөр кусалыгын бир аз болсо дагы кандырып алса болот. Араванский фонтан. Фонтан эми азыр жайында фонтан болот да бул жер. Ош шаарында кар жок. Кар жакшы деле мындай жаабады, бирок минусовой температурага түштү. Минус, кечинде -6га чейин, 9га чейин болуп атат кээ кээде. Күндүзү күн чайыттай ачылып, эртең менен кечинде гана бир аз суук, а так жылуу эле. Мына фонтан, достор, Араванский.